Asiya telekanalda Karachay Çerkes Kral Televizyonun Karachay bölümü kesine erttengi berülerin başlaydı. Ertten aşkı bolsun Respublika. Bizni milletimizni oğlu, bolumlu, tirit şırılar vardılı. Allay adamlarımız bizni milletimizge sıyı mahtau da keltiredili. Allay taulu tışırılanı biredi, Respublikabızga atın mahtau bula aittırgan. Har tutgan cuvaplı işinde demengli mahtaulu tındırgan. Aybazlan Ramazanlı kızı Borlaqlanı Marina. Karachayna atına sıyı keltirgen, ana atın mahtau bula aittırgan adamları bula bizni milletimiz öhtemlenedi. Kaysı bir işini de mahtaulu bacargan. Не кыйын жумушуну да демеңли тындырган, керектисича толтурган аллай адамланы бириди. Бүгүнлүктө Кобан колхозго тамадалык эткен Айбазлан Рамазанны кызы Бурлаклан Марина. Ол эл мүлк тамадалык эткенли, ол эл мүлккө тамадалык эткенли 5 жыл толады. Оңлу атаны, оңлу кызы дерге болдукту бул адамларга. Не үчүн десең, Маринанын атасы Айбазлан Рамазан Кобан колхозга талай жылны тамадалык этип турганды. Аны башчылыгы була ол эл мүлк, эм игиге саналганды. Ол ишине атасыны ызы була барып, Марина демеңли тыңдырады. Кобан колхоз эртте замалладача энтте да жашынайды. Анда чүгүндүр, нартүк, чөплөө, арпа, будай да биттиреди. Бу эл мүлктө көп адам биринин этине тутуп ишине алга бардырадылар. Алайды да, бүгүн Марина биздин студиябызны сыйлы конагыды. Хош кел, Марина. Бүгүн мабу студиябызда сизни көрүүгө бек кубанычлыбыз. Алайды да, эң биринчи сорообуз сизге биздин милletте эл мүлк санагат менен күрөшкөн шырууга аз түбейдили. Сени жолуңу мабу мүлк ишке не зат элтти? Түзүн айтырга, бу жолго мени Марина сеники кысса деп сайламаган эле. Рамазанны кызыса да, аны ишин толусу була бардырса деп менге алай келип жашла. Түзүн айтырга мен анга алай улуу да инана алмайм. Тышыру башым була мен алай кыйын эркиши ишин бардыргыма. Бир эки айны миллет жүрүп кайдам көрүрмөдүң. Күрөшүрмөдүң, атаңы иши алай калып кетсе болмас, тамла күнүндө сокуранырса дегенлеринде түзүн айтырга көп сагыш этип, андан соң хо деген эдим. Мен алай үйдөгүдө өскөнмө, атабыз алай үйрөтөт эди. Тышыруну иши үйү үйдөгүсү сабий шуур эткен. Тышыру ишлеп сөз үчүн инжилге керектүлдү. Ол тышыруулан былай жазыксынган эте эди. Соро мен талай кере атама кайдам ишке чыгайым, болушайым деген саатта атама алай тиет. И кызым бир зат сурайым. Ачка жетмеген жериңи барды? Огасы нечүн ишлерге издейсе дейет. Да кайдам атам үйрөткөнсө, окутканса, ол бары да неге жараркты ишке жүрмөсөк? Кайдам тамла күндө калай болукту десем, кайдам үйүңдөр кишилериңде ишлейди эле, сен тышыруу башың була, ишлерге не керексе деп атам аңламай эди. Кайдам ул халиде өсүп, мен сөз үчүн ишке жүрүүгө да алай улуу тырмашмайм, башчы болорго эсимде да жок эди. Түзүн айтырга Аллахка инанган үйдөгүдө өскөнмө да, Аллахтын буйругу болур ол баары да. Аллах буйурса, сен да тилек тилесең, соро жумушуң да кайдам келише барады. Марина, сен атаңы танымаган Айбазланы Рамазанны бизни республикадан тышында да аңга көп конокло келгенлей тургандыла. Ишинде демеңли тындырып бизни милletibizni оңлу болумлу кертеде тири адамланы бири эди. Аллай улу колхоз атлы совхозга да тамадалык этип, аллай улу жетишимле көргүзүп турган атаңдан сенге калай шартла көчкөндүлө? Сен калай аңлайсың? Да бүгүн күндө мен аңлаганга көрө аны этимли болганы, кайдан булай сөзүнө ийе болганы, жумушунун артындан алына дери бардырырга кайдан мен да көрүп турам сабийликтен калай адам болганын ол. Сонра иши кыйын иш эди. Башчылык болган не түрлүү жаны бада кыйын тиеди. Сонра сен ишиңи демеңлетмесең, ишиң алыңа барык түлдү. Мен да бүгүн күндө алай этерге күрөшөмү?
söz bersem sözümü tolup olurğa, işini başlasam an artına deri bardırırğa, söz üçün mala şartları köçkön bolu dep turama kaydam. Marina bugünlük dişigiz kalay baradı siz ne söz çüp saat çıktı men anlağınca mabıllay har ne türlü urluqnu jığan işle bara bolla sizde qalla işlen bar. Ho bugün biz çügündür qazabız çöplüü jıyabız bugün urluq atabız endigi jılğa budayını jer qazabız Talay iş bara turadı. Bir kesek jaumla boğalla danıbla sozulgan dişibiz. Orusça aytırğa в штатном режиме. Не затла барлама бүгүнкүн сизни эл мүлкүгүздө сөз үчүн чөплөө жыйганыгызны билебиз. Андан сура калай түрлүү урлуктарыңыз барды сизде? Биз чүгүндүр казабыз, аны Эркин шаарынын заводуна ашырабыз. Ала бизге шекер этип берели. Ondan sonra nartükübüz de vardı, nartük halkın jetmegen de biz anı jiymay turabız. Urluğunu ata turabız, skladda biz urluğunu protravlivad etip, orus çaytırga, urluğa darman kuyup, endigi jılga anı ne türlü zaran jetmesçe anı jerge salabız. Bu yıl jaumlu boğan üçün zaman like, sozulgan da ol Kıyınraktı, sonra aman boladı. Harzatını zamanda salırga kerek boladı. Bitim de zamanda ciyarga kerek boladı. Sonra kaydam yalak sen birse, sen boluş dep, saklap durabız. Cip boşarık bolbuz dep, şanabız. Marina, sen jamaat işlege de tiri koşulasa, söz üçün tışır ulanı sayızına da bügünlükte tam adalığı tese, ol ne zat organizasiyadı, sonra ol canı blava işin kalay barat. Ол общественно-государственная организация да был жыл толуктуу мен тамадалык этип турганыма. Энди эң улуу ишибиз бүгүн биздин башчыбыз Екатерина Филипповна Москвада Министерство оборонадан разылык алып, бүгүн Казаватта солдаттарыбызга акцияны бардырабыз. Материнское сердце даты. Буган районда да, бизни республикада гуманитарны помощ жия турабыз. Көп адам сорулай эле курал нек болушмайды, нек жиясы гуманитарны помощ. Сөз үчүн бизге аны зорламайды киши. Кайдам кимнесе да эркишсиз кеткенди, кимнесе да кетмеген. Сонра ол биз бүгүлүктө булайда рахатлыкта сүйгенибизче жатып, сүйгенибизче туруп, сүйгенибизче ашап турган сагатта биз эскерге керекпиз анда турган эр кишилени. Бүгүнлүктө биз кайдам аз көп жийип, бир жукчу ашырсак да Алла бир алага себеп болдуктан да малай сагыш этип кайдам ол акция 85 регионда да бара турады. Биздин республикада да жыл болуп барады, биз ол акцияны эткенли. Талай район күрөшүп биздин менен бирге ашырабыз анда солдаттарыбызга. Марина, сен сууаплык иши менен да күрөшөсү, ала кайсыладыла? Да булай деп айталык түрмө билмейми. Башчылык этсең көп адам тилекчи болуп келе эле алдыңа. Сонра колуңдан келген сагатта бурулларын органчы этип кайдам огай дерге да көлүң бармайды. Сөз үчүн биздин организация коммерческийди, биз кесибиз үчүн ишлерге керек, биз булай алып карасаң. Көп адам да аңламайды мени алай эткениме. Мен эсимде турады, мен атам көп күрөшөт алай сууаплык ишле була. Талай адам көп жылла өткөндөн сонра да менге ул хабарланып айтадыла. Түзүн айтырга ол да эсимде турады, сонра кесиң да кайдам энди калай айтадыла, канда келе болур. Колуңдан келген сагатта адамды бурун орган четип ашыра алмайса. Кайдам не түрлүү жаны була да. Бизни колхозубуздан керектүү болушлук болсо болушабыз. Кайдам биз бүгүн күндө жаңгыз болурбуз социально ориентированный деген. Бизде талай элчи эле иштейт эле колхозубузда. Сонра
школ, садик кайдам, кимне зат жарылыгы була келсе, биз карубузган келген була болушурга күрөшөбүз. Sonra kaydan fondlağa zatka da es bölüge küreşebiz. Bilmeyim meni sağışım alaydı, Allah'ını tutkan adam eskerge kerekti bir kesek, tamla gününde de kalay boladı dep, sonra suaplıq işle bula küreşerge kerekti dep, alay sağışı deme. Энди Марина суаплык ишли, бу организация кыз, бу эл мүлктө башчылык эткениң, булай эр кишиче болмайт, шырууга ул бар да кыйын затладыла. Калай каруу табаса, алай бир затны бардырга. Деги булданы сорганыгыз көп адамда менге түзүн айтырга сорганда этет, сагышты этип да тура болурла. Жашырмай айтайым, менге барында күч каруу, менге Аллахка инанганым этеди мен. Anam gitçelikten ayta yedi, har negizinde Allah'a boşlağız, Allah'tan tilek etigiz de. Tüzün aytırga bulay sağış etip başlasan, Allah, men atam gitçelikten küreşeye dol jumuş bula, 55 yılını işlegen dol kolhozda, 20 yıl başçılık etip turgandı, anı bilimi zatı da kaydam ol napravleniyada okup turgandı. Meni Allah söz üçün köp nemem joktu, anıça opıtımda kaydam, bilimimde. Yalak ol bardırgan işini, kalay bardırga boluktu dep kesi kesime soru sorup, lay korkanca detip duruyem. Tüzün aytırga Allah'tan tilek tilep, yalak sen tüz onu öterge boluş, tüz yolda barga boluş dep, lay kesi kesin alayga bursan, küç karu da kelip kaladı. Söz üçün başçılık etken, tışıruğa koy, er kişige dol bek ulu ağır jüktü. Терен сагыш эткен адам башчылык болайым деп чырттан да эсинде түшүндө затта көрүп булай орусла калай айтылат мечтать эткен бек аз адам болур башчылык эткен ол бек улу жүктү сонра тышырууна ишинен сонра да үйү үйдөгүсү кайдам үй башчысы аны төгөлөгүнө айланырга керек баарына кайдам шуур этерге керек аны баарында булай сагыш этип башласаң коркурун келип калады сонра булай Bismillah, Rahman, Rahim деп башласаң ишиңи, Аллахтан да тилек тилеп, хар затыңды акырын-акырын кайдам немеңе көрө этип бараса. Сонра не жашыруу? Не иги адамда болсаң, не иги руководитель болсаң да, сени ишчилериң ишлерин бажармасала, сен ишиң алыңа барык түлдү. Бүгүнкү күндө телевиденияда турган заманымда işçilerime de bek ulu razılıkını bildirgezley edim. Tışırular biz azdı. Barı da er kişilerle. Sonra ol er kişiyle sağ bosulla bugünkünde tışıruğa başçılık eterge koyup anı onu bula işini bardırıp bugünkünde ol az cerde bardı Allah izah. Sonra bilek bolup duradılar. Bizde işte söz üçün alay tüldü. Мен айттым, сен эттиң. Бир-бири бизге оно соруп, бир-бири бизге билек болуп, сөз үчүн эң кыйын ишлени эр кишиле этелли. Мол сабалланы өстүргөн, даланы жыйган да, техникага ремонт эткен да, аны барында эр кишиле этелли. Сонра Аллах алага разы болсун, саулук берсин, эселлик берсин. Сонра соралла менге калай ишлели десели, хар адам болумуна көрө. Аз да көп да айт адамны болумы неге жетсе улан этет да сонра ул болумларына көрө бажаралла ишлерин. Мен алай сагыш этеме ишими ул алына барганы да кайдан менин аблай бош заманым болуп сизге келгениме да конакка ул бар да алан ийгиликлериди. Алла эр кишиле чечишлерин бажаралла этеди эле менге көп адам сурат. Кайдан заман табасы ар барга берекелиги. Да эр кишиле ишлейле биз да заман табып аланы кишилери булай айланабыз дейме да күлдүрөмү. Ол себептен Allah bizim her kişilerimizde güç karu versin. Anda kazavatta boğan her kişilerimizde Allah saklasın. Ne türlü canından da. Nemege köp olmayı men hacilike de barıp kelgen edim. Tüzün aytırga niçin inanam Allah'ını buyurganına hacilikte köp tışırıp ayta yerli. Namazlıkta tileyedik, bulay bosak de, beri kelsem de. Men tüzün aytayım, men namazlıkta da tilemeyim. Мен түшүмдө да көрмөйм хажиликке баргы изилеп. Ол бек кыйын иш болгон мен аңлаган этейим. Ар барып келгенден сонра да кесиңи калай тутарга керек болгон аңга көрө. Ол бир да кыйын жумуш болгон мен аңлаган этейим. Сонра энди ал качан болсо да Аллах буйурса дегенче этейим. Вот Аллах буйурду да эсимде болмой турганда бир эки ыкны ичине документтерин берип
жашым да карынашым да двоюродный мен да барып келдик. Sonra anda har adam menge айтты эле, ой, бизге бир тилек этерик болса, Мариям хажы дейли менге. Хо дейм. Sonra эң биринчи тилегим мен сизге айтайын, бизни кырал башчыбызга болгон эди. Sonra кызла калай алай деселе, кырал башчыбыз бизни түзөнүп этмесе, биз кыралда жашайбыз. Биздин да жашообуз болук түлдү. Кырал тынчылыгы үчүн эле. Кырал тынчылык эң биринчиси болду. Биз барыбызда кыралда жашайбыз. Sonra алайда хажилеге айттым. Келгиз бир кыралыбызга бир тилек тилейк десем күлдүлө алада. Sonra мен айтам, үйүң бала, үйдө эң бала рахат жашаган ула аламат дей. Элиң бала, жериң бала. Кыралдын ичинде жашасаң, кыралыңда тынчылык болмаса, үйүң бала да, элиң бала да жашайлык да түлсө. Ол себептен бүгүнкүндө тилек тилейбиз. Kralımızga da, kral başçımızga da tüz onu etip, ma bu uruşunu kısa zamanın içinde toxtatırça, bizim de erkişiler bir savaştan ülkeci yılıp gelirce, biz de bulayda kaydam tüşürülaca, bu akciya bizim de etip, alaga kaydam kampiyat kalaç, naski baş aşırıp küreşirik biz. Allah kaydam barımızga da tınçlık, rahatlık versin, sizin de Allah işinizden kuandırsın. Geley. Köp cılanı, milletinizde, ma bu şartta kuandırıp duruş, Allah sizge olup насып берсин. Марина, сау бол, студиябызга келгениңе. Бек хар тилегиңе мен аңлаганча ушагыбыздан алай аңладым. Хар тилегиңе Алла кабыл эткенди. Игиште ишлейсе, атаңы, сыйлы атаңы, сыйлы жолунда тыйыншылы сыча мийик даражада бардыраса. Аны тышында союз женщин тышыруулан бир жерге жыйып, анда да бай милletке да, кыралга да, республикага да керекли жумушлады этесиз. Аны тышында да кайдам барган жериңди да нүр берип, биздин да кубандырып айланаса. Бүгүн бизге караган милletке, ма бүгүн эрттеңи берүүбүздү калай алгыш сөзүң барды биздин милletибизге, эмда республикабызга. Мен айтырым, олду багалы милletибиз. Allah sizge burulu basın versin. Bugün kıyın yaşaudu. Niye türlü canı bula da birbiri bizge bilek bolurga kerek biz. Birbiri bizni tutarga kerek biz. Biz bugünlükte niye türlü canı bula da birbiri bizle anlaşmasak bizni işi biz alga barık tüldü. Birlikte de tirilik de Allah söz barda da. Sonra men kaydam kral tınçılık tecei Республикабызга да кайдам бүгүнлүктө биздин республиканын башчысы бек көп сиздин новостиларда да иштеме бизди жашылага болушуп турганын Аллаханга да күч кару берсин, саулык берсин. Биздин республикада тынчылык болсо бизге да барыбызга да не кадар да ийгиди. Кайдам орусчалай сөз барды, стойкость духа. Бүгүнкүндө эң улу бизге барыбызга да керекли зат болду. Өлүм да бар. Кайдам бүгүнлүктө биз көрөбүз жашларыбыз да кетип барадылар. Биз аланы адамларына да сөз табарга керекпиз. Себеп берич ажалларына. Биз алага да аңлатырга керекпиз. Кар этилген жумуш ол Аллахтын буйругуду. Sonra биз кайдам бүгүнкүндө алада не болсо да болсун биз кесибизче жашайык десек ол терсти. Биз бүгүнлүктө барыбызды бирлешип бири-бирибизге булай сый берип, бири-бирибизге айрыу сөйлөшүп, бири-бирибизге эки болорго керек биз не түрлүү жаны булада. Кайдан башка сау бол Марина. Аллах болгон алгышыңа да аминдесин. Бахалы караучулар, сиздин өнүңүздө да бир кере сизге салырга изилейбиз. Бүгүнкү биздин эрттеңи коногубуз ол Кобан колхозуну бүгүнлүктө тамадалык эткен Айбазланы Рамазанны кызы Борлакланы Марина эди. Кыралыбызда тынчылык болсун. Кыралыбыз кыралдын ичинде баш болсун. Республикабыз жашынасын, милletibiz de rahatlıkka berene жашасын. Алайда бағалы караучуга мабу иги алгышлабла бирге мабу ариу жырны таза жүректен сизге сауга этебиз. Тансыклык кучакла бесими, дей алмай узакта кесими. Тауларым мен келгенде сизге, акылым бөлүнмөс чырт. Şeyhla suklanan tavlarım Olursuz melekke siz cender Zarlıkka zırlıkka çekilmez Namız bas olgan tavadet
Ушунутум кара жамчысы, ажалны уады камчысы. Жоклаллама сизни тауларым, аяусуз теплелле жауларым. Өмүрдү сау өмүр 14 жыл, тансыклык бешикни тебретсең. Кесиңи көлөтө бир кесиң, жараңы байларга күрөшсең. Kuşnu aynıtkan